Ар бир баланын татыктуу жашоого жана кеңири келечекке ээ болуу укугун камсыздоо коомубуздун да, мамлекетибиздин да негизги милдети. 1-июнь бүткүл дүйнөлүк балдарды коргоо күнүндө Россиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченко менен Кыргызстандын Россиядагы элчиси Аликбек Жекшенкулов Чүй облусунун Панфилов районуна караштуу Казбек Тилебалиев атындагы жатак мектебине барып, балдарды майрам менен куттуктап келишти. Алар жатак мектептин бүгүнкү күндөгү абалы менен таанышып, балдарга ала барган белектерин беришип, каалоо тилектерин айтып кайтышты. Келечек ээлерине кубаныч тартуулаган майрам тууралуу Айза Камчыбекова. Айгерим Боронова Казбек Тилебалиев атындагы жатак мектебинин быйылкы бүтүрүүчүсү. 1-июнь бүткүл дүйнөлүк балдарды коргоо күнүнө карата ал аталган мектептин балдарынын көңүлүн көтөрөйүн деп маскара пост ролун аткарды. Айгерим кичинекей балдарды күлдүрүп, көңүлүн көтөргөндөн ырахат алат. Быйыл бул мектепти бүтүп кетсе, келип өбөктөргө жана мугалим ага эжелерге колдоо көрсөтөм дейт ал. Себеби мектепти бүтүп кайра келип, колдоо көрсөткөндөр көп. Айгерим ошолордун катарын толуктагысы келет. Мен биринчи жолу аткарышым бул кичинекей балдардын маанайын көтөрүп, ар бир балдын маанайын көтөрсө бул чоң кубаныч мен өзүм үчүн дагы. Анан ошо клоун болуп чечим бүгүн ар бир майрамда балдардын майрамда клоун жетишпейт го, клоун менен кызыктуу болот деп анан клоун кийимин кийип ушу балдардын маанайын көтөрөйүн деп чечтим. Буйруса ар бирин келип турсаң керек, бул жер мен үчүн мындай жашоом деп да элестетсем болот. Казбек Тилебалиев атындагы жатак мектебинин балдарын балдарды коргоо күнү менен куттуктап, Россиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченко баш бакты. Ал кыргыз орус достугунда балдарга өзгөчө көңүл буруу бирдей милдет деп билдирип, аларга белек жана таттууларды алып келген. Ал бул жайга байма-бай келип, колдоо көргөзөрүн кошумчалады. По всей стране проходили мероприятия. Эми мындан ары бул жайга мында окуган балдарга кандай жардам беребиз, ошону ойлонобуз. Анткени балдар баардыгы бирдей болушу керек. Биз мындай жайларга колдоо гана көрсөтпөстөн андан аркы жашоосу кандай болот? Ошого көңүл буруубуз зарыл. Кыргызстанда бул күндү майрамдоого өзгөчө көңүл буруларын билем. Бул аябай жакшы көрүнүш. Дүйнөнүн баардык балдары коргоодо болсун деген тилекти айткым келет. Аталган жатак мектептеги ар бир классты жана анда окуган балдарды карамагына алган демөөрчүлөр бар. Алардын бири Кыргызстандын Россиядагы элчиси Аликбек Жекшенкулов. Ал 9 жыл мурун карамагына бир классты алып, алар быйыл 9-чу классты бүтүрүп жатышат. Башкалардан өзгөчөлөнүп, элчи 2 классты өзүнүн жоопкерчилигин алган. Буюрса дагы аягына чейин бүтүрүп, кимиси жогору окуу жайга жакшы окуган балдарга жардам бергенге аракет кылам. Бүгүн дагы ушу Россиянын элчиси экөөбүз атайын ушу символический Кыргызстан Россиянын достугун көрсөтүп, жаш балдарга, жаш муундарга үлгү катарында көрсөтүп келдик. Мен ойлойм, бул абдан маанилүү, анткени келечек жаштарда буюрса мына тиги жакшы бүткөн балдарга дагы ошо россиялык вуздарга өткөнгө жардам беребиз деп сүйлөшүп атабыз баардык жагынан дагы. Бул жатак мектепте жалпы 250 окуучу окуйт. Мектепке атайын демөөрчүлөрдүн жардамы менен мугалимдер жалданып келинип, англис, немис тилдерин үйрөтүшөт. Андан тышкары менталдык арифметика дагы окутулат. Спорт жагынан дагы көптөгөн ийгиликтерди алып келген окуучулар бар. Себеби баардык шарттар каралган. Менде бир 50 спонсор бар. Бир 15-ин өзүңүз өз көзүңүз менен көрүп чыктыңар. 12 класс бар. 12 класста 12 закреплённый спонсор бар. Лактовый зал 8000 долларга жасалган. Ошонун ичиндегилердин бүт баарын ким Эльмира Султанбековна деген кызыбыз бар, биздин бүтүрүүчү. Бул тыкыз биз менен байланышта. Ушул жакшылык, жамандык, кубаныч, ыр, мар ушу башы кетпейт ушул жерде. Кыргызстандын Россиядагы элчиси Аликбек Жекшенкулов бул жайдын мектеби, балдардын жашаган бөлмөлөрү менен таанышып, карамагына алган класстарды оңдоп түзөө керектигин белгиледи. Бул жайда окуп жашаган балдарга ар дайым көңүл бурулуп турса, өлкө сыймыктанчу жаштардын чыгарында шек жок. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.